Жаратылган бирөө, бир да макулук мактоого татыктуу эмес, ылайыктуу эмес. Алланы гана улуктасак жарашыктуу. Аллах гана улук. Бир дагы адам, бир да жаратылган нерсе улук эмес. Мейли, бир кайсы тармак болсун, бир знаменитость болсо дагы, ошол Алланын алдында бир байкуш алчу. Дөө шаа болсун, мейли миллиардер болсун, мейли күчтүү болсун, мейли сулуу болсун, Алланын алдында бир топурак да. Аллах гана улук. Алланы гана улуктасак жарашат. Пайгамбарыбыз айтат хадис кудусиде, Алла Таала айтат: эгерде жер жүзүндөгү океан, деңиз, канча суу болсо, ошонун баары сыя кылсак, жер жүзүндө канча дарак болсо, ошол дарак ар бир бутагын, ар бир чыбыгын ручка кылсак, анан ошо сыяга малып алып, ручка менен Алланы улуктап жазсак, Алланын улуктугу ошондо башталат. Сыя түгөнсө, каламдар түгөнсө, сыя кургаса, Алланын улуктугу ошондо башталат. Бирок азыр ким айтат: «Мен бир шариковый ручканы түгөттүм Алланы улуктап», — деп? Эч ким түгөтө. Акыйкатта биз ошол баардыгын кылып аткан, баардыгын берип аткан, бизди сүйлөтүп аткан, көргөзүп аткан, бастырып аткан, бизге көрүнгөн, көрүнбөгөндүн баарын берген, бизге ушундай бир жакшы көргөн байлыкты берген, ден соолукту берген же болбосо ооруну берген, ошол ооруңа шыфасын берип аткан зат, ошол гана ылайыктуу. Биз бүгүн эмне болуп калдык? Алланын жаратып койгон нерселерин ушундай улуктап калдык, ошого ушундай бир таасирленип калдык. Алла Таала эмне дейт? «Эки дүйнөнүн бактылуулугун динге койдум», — деди. Болду, динге гана деди. Гана деген сөз — башка жол жок деди. Динде эмес, байлыкта деген жок, бийликте деген жок, бир кесипте деген жок. Эки дүйнөнүн бактылуулугун динге койдум. Эгерде сенин жашооңдо дин болсо, ошол бай болуп деле бактылуу болосуң, бийликте болуп деле бактылуу болосуң, бийликсиз деле бактылуу болосуң. Жашооңдо дин жок болсо, кор болгонуң кор болгон, ошол байлыктын кулу болосуң, ошол бийликтин кулу болосуң, бактылуу болбойсуң. Азыр кээ бир адамдар ушул жакшы машина берип койсо, өзүн мындай ойлоп жүрөт: мындай башка адамдан артыгыраакмын депчи. Жок, войнага кирип койсоң, баары эле бирдей да. Ошол өзү «мен башкалардан артыгыраакмын» деген эме өмүрү кумган көтөрүп туалетке барбайт да. Ал туалетке кумган көтөрүп барбаган адамды эмне кылат? Периштелер жолобойт, жийиркенет, ушундай сасыксың депчи. Бирок өзү мындай эме ойлойт да: ай, өзгөчө, менин машинам чоңураак, менин малым көбүрөөк, менин байлыгым көбүрөөк мунукунан, мен байыраакмын деп. Бирок периштелер жийиркенип атканы менен иши жок. Баардык нерсени, жакшыны да, жаманды да Аллах берет, Аллах кылат. Сол бүгүнкү темабыз, бүгүнкү жуманын, хутбанын: өлүк узатууда, аш тойлордогу ысырапкерчилик дейт. Ысырапкерчилик дегенди эмнени түшүнөбүз? Аллага жакпаган нерсе, Алла каалабаган нерсени кылыш — бул ысырапкерчилик. Алла Таала баардык маселелер боюнча пайгамбарыбыз аркылуу кабар берип койгон. Бир да маселе жок, пайгамбарыбыз бизге жеткизбеген. Эмнени гана кылбайлык, пайгамбар айтканы бар. Бирөө жылкы союп той берип атат, балалуу болдум деп. Алла Таала эмне деди? Той бер деген жок. Сөзсүз той бер деген жок. Пайгамбарыбыз айтты, акыйка кылып койгула деди. Акыйка деген эмне экен? Эгер эркек бала төрөлсө, эки кой союп, туугандарды чакырып, анан ошол төрөлгөн баланы сүннөткө отургузуп, эркек баланы чачын алып, ошол алынган чачты таразага тартып туруп, канча грамм чач чыкса ошол баладан, ошончо грамм күмүштү чачын алган кишиге берип койгула. Бизде эмне болуп алган? Чачын алдырам деп байга алып барат да, бирдеме энчилеп берер бекен деп. Алланын өкүмү эмес ал. Эгер жанагыны эки кой союп кылганга шартың жок болсо, аны пайгамбар кылбай эле койгула дейт. Бул обязательно эмес. Эгер кыла турсаңар, ошону эле кылгыла. Ашык кылбагыла. Эгер кыз бала төрөлсө, эмне кылгыла дейт? Бир кой союп, ошол кыздын чачын алып, төрөлгөн таразага тартып, канча грамм чач чыкса, ошончо грамм алтынды чачты алган кишиге берип койгула деди. Бизде болсо тигиге алып барып чач алдырыптыр депчи, анын атагын чыгаралы деп, рия кылып, жөн эле үйүңө жана бир кой союп, той берип, ошондо алдырыптыр да, жарыя деле кылбайбы, чач алдырдым деп. Биздики алдырган киши да жарыя кылат, алып берген киши да жарыя кылат. Рия, эл көрсүн деген сөз, эл мактасын деген. Я баланчага чачын алдырыптыр, баланчаны энчилептир. Болду, тойду ушул эле деди. Анан сүннөт той, анан той жок. Ошондо эле сүннөткө отургузасың 7 күндүн ичинде. Эркек баланы 7 күндүн ичинде сүннөткө отургузуп, чачын алып, чачын таразага тартып туруп, канча грамм чач чыкса, ошончо грамм күмүштү берип кой, болду, кутулду. Ата эненин бир акысы кутулду. Ата эненин экинчи акысы эмне эле? Алланы таанып, дин илим берип кой. Алла жолуна чыгарып кой, 3 күнгө, 40 күнгө. Болду. Үчүнчү балагатка жеткенде үйлөнтүп кой. Үйлөнгөндө дагы эмне? Той берип атабыз. Туугандар чыгат, түштөнтөбүз депчи. Шариятта барбы түштөнтү деген? Э? Барбы шариятта? Ким билет? Барбы түштөнтү деген? Жок. Жок да. Пайгамбарыбыз кандай кылган үйлөнгөндө? Кадимкидей эле бир аш басып эле, тегеректерди чакырып эле тамак берип койгон. Кызын күйөөгө бергенде эң сүйүктүү кызы Фатима апабызды бир кумган, бир жайнамаз. Байлардан чыгып атат да мунун баары. Эмне кылабыз? Ошол ыймансыздыктан. Ошол жөнүндө сөз болуп Жөн атат. карапайым. Ысырапкерчилик. Шунун баарын токтотуучу ыйман да. Эгер ыймандуу болсоң, муну кылбай эле кой. Көп болсо кошуналарың айтат экен. Менин кошуналарым айтты. Менин кызымды берем. Мунун кудасынын келгенинен кеткени бат болду деп айтты. Бир эле катын айтты. Бир эле жолу. Болду. Унутуп деле калды. Анан ашыра той берип, түштөнткөндү бирөө айтып атат, кудалар айтып кетиптир, биздин кудалар жаман ынтымактуу экен деп айтып кетти. Эй, балекеттин ынтымакпы жана түштөнтүргөн? Ал күчкө салып эле ынтымак. Соясың, түштөнтөсүң. Күчкө салып. Ушул ынтымак. Аты заты калды, сегиз жолу түштөнтүрүптүр. Эттери чирип, бузулуп кетти болгону. Эгер ошондой эле ынтымактуу болсо, ошол туугандар, түштөнтүп аткан туугандар ынтымактуу болсо, ошол урда бир жесир аял. Мунун 10 үйү бар. Здесь реальность жок. Ошондой эле ынтымактуу тууган болсо, бир уйду музоосу менен берип койду. Жок, бирок эмес, саап иштеп эле берип койду, бербейт да. Бирок тигилер айтат: «Охо, кудалар айтып кетти, жаман ынтымактуу экен биздин кудалар». Э, балекеттин ынтымагы жок. Ал эртең мен той берсем, булар да түштөтөт деп беребиз. Түштөткөндө нааразы, ортого акча чыгарды, экөө барды базарда, бир кой алып келди эле. Беркилер көрүп: «Э, ушул экөө 20 калган жок эми, 15 кило алып туруп, 500 сом экөө жеп алды». Бирок айтып атат: «Ынтымактуубуз, аябай ынтымактуубуз, түштөнтүп атабыз, ортого акча чыгарып туруп, бир кой алып түштөнтүп атабыз», деп. Бирок беркилер нааразы болуп атат: «Мына экөө жеп койду», — депчи. Балким, ошондой болду. Мүмкүн, 18ге алып туруп, экөө айтты: «Эми экөөбүз 1000 сомубузду өзүбүздүкү калып калат экен». 17ге алды, өзүлөрүнүн 1000 сомдору калды, плюс 1000 сомго жол расход кылдык деп, жакшы тамак ичип коелу. Кыямат күнү эмне болот? Ошол жанагы өзүнүкүн жеп калган, ал чокту жеди өзүнө. Эгерде бирөөнүн 5 рупий деп, шейх, 5 рупий, 5 сом дейт, акысын жесең, үч жолу шейит болуп өл дейт. Бир адам бир эле жолу өлөт. Ал айтып атат, бул хадисте бар, таанымал. Шейит болуп өл, бир шейит бейиштик деп атат. Кайра тирил, кайра шейит бол, кайра тирил, кайра шейит бол, бирок бейиштин жытын жыттабайсың. Баягы ынтымакты эки тууган эмне кылып койду? Калган туугандардын акысын жеп койду. 18ге, 17ге алды, бирок эмне коюп, эптеп сүйлөшүп алып, 20га алдык деп койду. Тигилер да нааразы болду: «Аябай ынтымактуубуз деп атат, бирок кудалар айтып кетти, аябай ынтымактуу экен булар», — депчи. Э, каяктагы ынтымак? Каяктагы түштөнткөндө каяктагы ынтымак? Түштөнтөбүз эмне үчүн? Эртең мен той берсем, булар да түштөнтөт. Ушунун баардыгы эмне? Бул ыймансыздыктын мисалдары. Мейли, түштөнсүн. Андай эле аябай түштөнткүсү келип атса, жакын туугандарды түштөнтүп, ошол эле үйлөнүп аткан экөөнө бир холодильник алып берип койсунчу. Холодильник алып берип коюп, э, жок, кой союш керек. Өзү да сорп ичиш керек, өзү да ичиш. Экинчи туугандары, кетип аткан кыздын энеси жагы түштөнсүн. Стиральный автомат алып берип койсун. «Ушуну алып берип коелу», — десе, тигилер, башкалар секирип: «Ты чё?» — дейт. «Каяктагы стиральный машина? Өзүбүз эт жебей калып атпайбы». Максат эмне? Өзү балчыдап эт жеш керек. Акча чыгарыш керек, түштөнттү деп. Баланча жерден баланча жолу түштөттү. Ушул ысырапкорчулук, бул Аллага жакпаган нерселер. Бүгүн бул эмне күчөп атат? Ушунун баары күчөп атат. Уулду болуп калса, жылкы союп коет. Клубда чогулуш болот. Э, президенттин указын обсуждать этип атса, баары бакылдап атат. «Союш керек, союш керек», — депчи. Кийин атайын кылат. Ушул жерде айт намазды айтпай бакылдагандар, эми Алла өкүм берди, сойгула деп. Айт да сой деди. Орозо айтты, атаң өтүп кеткен атаңа, энеңе багыштап сой. Бирөө сойбойт да. Курбан айтты, эй, түбү өзүңө багышта деп атат. Бирөө сойбойт. Бакылдагандын бирөө да, бирди да сойгон жок. Тычка кулак. Атасына да, энесине да, өзүнө да сойгон жок. Бирок клубда бакылдаш керек да. Ушундай привычка болуп алган, Кудайдын өкүмүнө лишь бы каршы сүйлөш керек да. Мына жерде 3 күн сайын бир фура кетчү эле алмалар, э? Бирөө да жок. Каяка кетти фура? Жетебизге бурулуп кетип калды. Же Нарынга кетти, Нарында ноокатка кетип калды. Биздин кутурганыбыз себептүү Алла Таала бизден баланын баарын жиберип, жакшылыктын баарын алып коет. Алла Таала бул дүйнөнү сыноо үчүн жараткан. Алла бирөөнү байлык берип сынайт, бирөөнү жалаң кыз берип сынайт, бирөөнү жалаң эркек бала берип сынайт, бирөөнү вообще бала бербей сынайт, бирөөнү 10 бала берип коюп сынайт, бирөөнү байлык берип сынайт, бирөөнү бийлик берип сынайт, бирөөнү кедей кылып сынайт. Эмне үчүн сынайт? Мага жакындар бекен? Жалаң кызды болуп аткан эме жүрөт да, кыжалат болуп. Канча өткөндө бирөө келиптир жана аялым окуп бер, окуп берсем, эме эркек бала дагы. Мен эркек бала мен кыла албайм, муну Алла кылат, ал менин жумушум эмес. Ал пайгамбар айтты, мынаны окусаң, жеңил төрөйт деди, болду, мен ушуну эле кыла алам, окуп бере алам. Ал кыз эркекти Алла кылат, мен кыла албайм. Өзүң жакындабайсыңбы Аллага, өзүң сурабайсыңбы Алладан? Аллах берет да, кызды да Аллах берет, эркекти да Аллах берет. Раматулла Алиям эки неберели болгондо кызды болду. А болсун, болсун, кыз чыккан жерден эркек деле чыгат деп койчу. Кыз чыккан жерден эркек деле чыгат. Сен сура да, только жакында да. Кедейчилик берип койду, сен Алладан сура да, Алла бай кылбаса, сени эч ким бай кыла албайт. Алла бай кылып койсо, эч ким сени кедей кыла албайт. Байлыкты сага эмне үчүн берди? Мактансын үчүн, чоң машина минип дардалаңдасын деп берген жок. Ушул аркылуу зекетин берип, мага жакындаш. Зекетин берип, бейишин куруп алсын. Ушул байлыгынан ажылыкка барып, фарызды аткарсын. Ошон үчүн зекет да фарыз, ажы да фарыз. Ажыга эмне үчүн барган жоксуңуз, эмне деп айтасыңар? Клубникам жакшы болбой калды деп айтасың. Айтат, мен ал айтат, мен бербедим белемчи. Эмне деп шылтап айтасың? Эмнеге ажыга жок барган жоксуң десе, эмне деп айтасың? Золотой өтпөй калды деп айтасың. Бар, сенин машинең да бар, малың да бар. Бирок чыкпайт да, Аллага бергиң келбейт да. Бирок куда чакырсаң, баланча жолу түштөн туруптур деп атагыңды чыгаргың келет да. Алла чыгарбаса атагыңды, ал ошо сен түштөн туруп куса жеп аткан эме деле ичип кетип баратып сөгүп кетет. Ушундай кишиби деп. Көргөнмүн бирөө. Ушундай кишиби деп кетет. Эгер Алла сенин атагыңды чыгарбаса, атагың чыкпайт. Ошон үчүн мына 10унан 22сине чейин былтыркы жазылгандар, очередте жетпей калгандар. Ажылыкка документтен өткөзөт. 23үнөн баштап быйыл барам дегендер ажылыкка Элдик банкка 2000 доллар төлөп, андан кийин анан ажыга барганча калганын төлөп. Айыл жаңылыктарына жиберип окудуңарбы? Кимге фарз болсо, мен дагы бир жолу эскертип атам. Мен Алла айтам, мен Алла, мен жумада айтканмын, муну бар деп. Байлыгың барбы, ажыга бар деп айтканмын деп. Айыл жаңылыктарына жибергенмин дейт. Кайтып мага жиберди, мен айылга жибердим. Мен барбай койсом, өзүң жооп бересиң. Бирок ысырап берүүгө аябай эле жакшы жумшайбыз. Аллага жумшабайбыз. Орто өртүдөн бир жигит бар. Орто өртүгө берип, эки куна, эми кичи да бирди берейин десе, бияктан баары талаш. Тигиге бериш керек деп, баары өзүнүн тууганын айтат да. Ушуга бериш керек, ушуга бериш керек деп. А өзү деле берип кой, албайсың. Орто өртүдөн бергенди ушуга берели деп тууганына жан тартпай, өзүнө тууган жан тартып, өзү деле бир музоо берип койбойбу. А тиги жигиттин малы көтөр көбөйүп атат. Силер ойлоп атасыңар бергенден азаят деп. Бергенден көбөйөт. Абдурахим шейх 4 айлыктарын жорунда сурап атат. Бирөө 100 миңге алмасы сатты. Бирөө 20%тен берип койду. Бир айда эмне болуп калды? 120 000 болуп калды. Анын байлыгы көбөйдүбү, азайдыбы? Эмне? Көбөйдүбү, азайдыбы? 120 000 болуп калды бир айдан кийин. А бирөө болсо үшүрүм берип салды 10 миңин, 90 000 калды. Мунуку азайдыбы, көбөйдүбү? 90 000 калгандыкы көбөйдү, 120 000 болгондук азайды. Биз акылга салабыз: 120, бул 90. Жок, Алла айтып атат Куранда: мен аныкын азайтам деп атат. Ким үстөк пул берет, процент, рыба десе, арабча рыба экен да. Аны бирөө айтат дейт, балыктар: «Эй, Абдырахман өзүнөн уккан, рыба деген харам болбойт жегенге», — депчи. Ал рыба деген ал балыкты айтпай эле, тиги процентти арабча рыба дейт экен. Процент бересиңби, азайтам деп атат. Үшүрүм бересиң, көбөйтөм деп атат. Биз тырышып эле дагы, дагы деп көбөйтө албай атпайбызбы. Жок, сен бер, көбөйткүң келсе. Жанагынтип түштөнтүп эмес, сен Аллага берген. Оң колуң берген садаканы сол колуң көрбөсүн дегени, бердиңби, эч кимге айтпай эле кой, болду. Кыямат күнү жети түрлүү адам Алланын аршынын көлөкөсүндө болот деп атат. Ошонун бирөөсү оң колу берген садаканы сол колу көрбөгөндөй кылып садака берет. Кээ бирөө сол колун катып алып, анан берет экен түптөгү кемпирге. Эки колдоп эле бере бер, келип айтпа, мен жана түптөгү кемпирге 10 сом бердим деп айтпай эле кой. Ошол көрбөй берген. Ана 10 сом берип койгон, анан 10 жерге айтат да, мен бердим. Анан болду, андан сооп жок. Берип атканда да ойлосун: бул муктаж эмес, буга мен муктажмын. Ким кайыр сурап атпайсың, ойлобогула ал муктажынан сурап атат деп. Жок, сен муктажсың, берчү киши муктаж буга. Бул пайгамбардын хадиси, муну Алла айтып атат, сен муктажсың. Өткөндө эле окудум таалимде, мечитте. Эгер, дейт Алла Таала, мен баарын бай кылып койсом, анда ким зекет алат, ким иштейт дейт анда. Ошон үчүн Алла бирөөнө көп берет, бирөөнө аз берет. Көп берген эмне үчүн берип атат? Ажылыгыңызын, зекетин берсин, бейишин куруп алсын деп. Бирөөнө аз берип койду. Эмне үчүн аз берди? Бирөөнө садака алсын деппи? Жок, бул сабыр кылып, мага жакындап, бейишке кирип алсын. Ошо Алла Таала айтты: мен сабырдуулар менен биргемин деп койду. Сабырдын түбү эмне дейт? Бейиш. Сабырдын түбү бейиш деп койду. Сага бербесе, сен канчалык жалынып сурасаң да бербей атат. Ошо сенин тагдырыңа жазылгандан ашык ала албайт экенсиң. Бербей кой деп таарынба. Сен сабыр кыл, сен Аллага жакындайсың. Алла сабырдуулар менен бирге. Алла сага берген жок, сен кедейсиң, бирок береке берип койду. Бирөө байлыкты берип койду, бирок берекеси жок. Мен нике кийип жүрөм ушу айылдачы. Жана ойлобогула жана бечара экен деп. Барсаң, дасторкондо береке бар. Молдоке ала кет деп бир эки эме борсок салып берет. Ошонусу 2 күн түгөнбөйт. Кээ бирөөнүкүнө барасың, ойлойсуң бай депчи. Дасторкон жанагы береке жок. Алла көргөзүп койду, берекенин берекеси жок экен. Сен ойлоп атасың, бай болсом берекелүү, жок. Алла кедей кылып деле береке берип койсо болду. Бир жигит Индонезия комогу бар экен. 1 саат соода кылат экен бир күндө. Биздин акча менен бир күндө 100 сом табат экен. Жылыга 4 ай берет экен. Бир жыл Индонезияга, бир жыл чет мамлекетке. Бир жыл ичке, бир жыл сыртка. Биз айттык. Биз айта элек деле, силер ойлоп атасыңар бирөө берет деп. Жок, бербейт. Өз акчама чыгам деп койду. Ол жерде ким айтат, мен күнүнө 100 сом таап, ажылыкка бардым деп. Же Пакистанга бардым деп. Ким айтат? Алла сен андан 10 эсе берип койгон, сен барбайсың. Сенин жашооңдо береке жок, жана байлыгыңда береке жок. Биз бактылуу болобуз деп атабыз. Бай болсом, жок. Мен бул Кыргызстандын же бирөө менен падышасын мисал келтирбейм. Намруд деген болгон. Ааламдын падышасы. 500 жыл аны колдун тапишкеси менен мээге чаап жүрүшкөн. Алла Таала менен согушам дегенде, Алла Таалага буту сынык чиркейди жиберип койгон, мурдунан кирип кетти. Ызылдаган мээсинде. 500 жыл. Кээ бирөө айтат, чиркей бир сутка жашайт. Балык канча жыл жашайт? Эң көп жашаганы, иә, канча жашайт балык? Эң көп жашаган балык канча жыл жашайт? Иә, ким айтат? Ким? Канча жыл жашайт балык? Чиркейди бир сутка жашайт десеңер, 500 жыл мээсин тызылдап, буту сынык еще анычы. Балык дагы Алла каалаганчалык жашайт. Кааласа, бир сутка жашап коет, кааласа эмне дейт? Эй, Юнус, дейт, сен ла илаха илля анта субхана инни кунту мина золимин айтпаганыңда, мен сени ошол балыктын ичине кыяматка чейин коюп коймокмун дейт. Алланын сөзү, кыяматка чейин жашай берет экен да балык. Ушуну айтканы үчүн Алла Таала аны балыктан чыгарып койду оозунан. Ысырапкер болобузбу? Кана, ким жакында той берет түштөнүп? Иә, түштөнтөбүз э. Кудалар айтып кетсин, аябай ынтымактуу экен биздин кудалар э. Ошон үчүн түштөнтөбүз. Эмне үчүн? Алар курсак ачкабы? Курсагы ток да, бирок ток болсо, жанагындай эле холодильник алып берип койбойт белем? Жок, атты чыгарыш керек. Ошондо мен жана нике кыйганда, Бакыт молдо жок, барып жээниме нике кыйсам, айтып атышат: охо, сегиз жерден түштөндүр. Эртеси эле унутуп калып, бир канча жерден эле. Анын атагың чыкпайт. Имандуулар болсо, келе сол экен деп коет. Атакты мактабайт, наоборот, имандуу киши айтат: келе сол экен депчи. Пулун асманга чачкан келе сол экен. Бирөө өткөндө мактап атат: охой, 1000 сомдун эмесин атыптыр, салютун депчи. Ошол айылдын эң келесоосу ошол да. Эң келесоосу ошол 1000 сомдук татып салды. Да ойлосо баары, ал эмне үчүн атып атат? 1000 сомго аттыбы, 2000 айтып, элге айтпай эле койду, бирок элге айтып атат. 1000 сомго аттык депчи. 1000 сомдук татып салды. Эмне үчүн атагымды чыгарам? Аны кээ бирөө: охой, молодец, 1000 сомго атыптыр деп. Имандуулар эмне дейт? Эй, ушул эң айылдын келесоосу ушул экен дейт. 1000 сомун асманга атып салды. Эмне кылабыз? Атагыбызды чыгарабызбы? Же ысырапкерчиликке каршы күрөшөбүзбү? Президенттин указы чыкты. Эмне деп чыкты? 40 аш өткөрүлбөсүн, эстелик коюлбасын, мал союлбасын деди. Пайгамбар эмне деди? Иә. Эгер силердин амириңер өңү эфиоп кулдай, эфиоптор өтө кара келет, негрлердин ичинен эфиоп кулдай дейт, башы жүзүмдөй амир болсо да, итаат кылгыла дейт. Алхамдулилла, биздин падышабыз эфиоптой эмес, татынакай, чырайлуу э, башы жүзүмдөй эмес, нормальный телосложение, чырайлуу падышабыз указ чыгарып атат. Бирок пайгамбар эмне деди? Ошондой кул болсо да, итаат кылгыла деп атат амирге. Биз эмне үчүн анда пайгамбардын эмес, итаат кылбайбыз? Пайгамбар итаат кыл деп атпайбы? Жанагындай кул болсо дагы, итаат кылгыла деп атат. А биз итаат кылбайбыз. Эмне үчүн? Атак чыгарыш. Бакылдаган бирөө жок бүгүн жумада. Мечит эме, клубда чогулуш болгондо, өлгөндө мал соебойлу десе, бакылдап атышкан. Ошонун бирөө жок бүгүн жума намазда. Ошонун бирөө айтты, өзүнө чычка кулак сойгон жок. Бирок бакылдап атат. Эмне болуп калды? Биз ушундай болуп калды. А, тигил өлүптүр десе, баары ойлойт, эмне союптур? По идее, ошол өлүш керек эле, биз барып мыкынды жеп тарап кетиш керек. Бирөө да ойлобойт, эртең мени да ушинтип көтөрүп барат депчи. Менин балдарым ушулар менен кыйналат деп ойлобойт да. Главное, бүгүн мунукун жеш керек. Ысырапкерчиликти эмне кылабыз? Көбөйтөбүзбү же азайтабызбы? Ким даяр азайтканга? Машалла. Азайтабыз э. Кудай буюрса, анда эми жакын тойдо бирөө да эме бербей калат турбайбы, э? Түштөнтпөй калат турбайбы? Азайтабыз э? Машалла. Той берсек, жанагындай пайгамбар айткандай, эркек балага бир эки кой, кызга бир кой. Эгер кыла алсаңар да, бул да обязательно эмес. Эгер кылбай койсоңор, кылбай эле койгула. Бизде жооп. Субханаллах, бихамдика, субханаллах. Мунун баары эмне болот?